Ассалому алейкум, ардактуу Абдырахманов YouTube каналынын жалпы көрөрмандары! Биз сиздерге бул жолу Кыргызстандан 8000 чакырым ыраакта жайгашкан Южный Сахалин шаарынан жалындуу ысык салам айтабыз. Куруттуу сары майды кайсыл жактан аласыздар? Кыргызстандан алып келебиз. Сары майды, курутту Кыргызстандан салдырабыз. Түнү менен үйдөн мына келинчегим менен үйдө кызым эзишет. Анан эртең менен ошол жерге алып келебиз. Бул жерден курут ичкенде Кыргызстанда айылды элестетебиз. Эң жакшы. Келиңиздер, ичиңиздер, көрүңүздөр. Көрсөңүздөр, эсиңиздерден эч качан кетпейт бул курут. Биздики ошо 3-2ге чейин, обедке чейин ушу жанагындай токочтор болот. Жергиликтүү орустар деле көнүп калышты азыр. «Курут есть, курут» деп келишет. Демек, ошол кичинекей күркөнүн ичинде үч киши жумуш менен камсыз болгон. Ооба. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, биз жанагы жогоруда айткан эзме курут, сары май кошулган эзме курутту, Кудай буюрса, колубузга алып отурабыз. Мунун даамын ичип көрүп туруп, анан айталы. Урматтуу көрөрман, бул жанагы сиз дүкөндөрдөн алып ичкен чалап же айран деген суусундуктун даамына таптакыр окшобойт. Мунун даамын сөз менен айтып жеткирүү мүмкүн эмес. Андыктан баарыңыздарды мына ушул эзме куруттун даамын билгиңиздер келсе, мына ушул Вокзальный 71 дарегине чакырабыз.